Хизбулла деген эмне жана анын Израилге кандай тиешеси бар? Хизбулла Кудайдын партиясы дегенди билдирет. Ал Иран колдогон исламчыл аскердик топ жана Ливандагы саясий партия болуп саналат. Ал 1980-жылдардын башында Израилге каршы туруу максатында аймактагы кубаттуу делген Иран өлкөсү тарабынан негизделген. Ошол учурда Ливанда жарандык согуш жүрүп, Израиль күчтөрү Ливандын түштүгүн оккупациялаган. 1985 жылы иштелип чыккан Хизбулланын баштапкы программасы жерлерди оккупациялап келген Израилди жок кылуу деп аталат. Жылдар өтүп, аталган топ Ливандын саясий түзүмүндө негизги күчкө айланды. Бирок алардын аскердик канатын батыш өлкөлөрү, Израиль, Перс булуңундагы мамлекеттер жана Араб Лигасы террористтик уюмдардын катарына киргизишкен. Аларды Ливанда мыйзамсыз иш аракеттерди жүргүзүүгө жана Израиль менен АКШга каршы кутумдарды уюштурууга айыптап келишет. 2006 жылы Хизбулланын согушкерлери Израилдин чек арасында чабуул жасашкан. 34 күнгө созулган аталган жаңжалда 1000ден ашуун ливандык жана 119 израилдик жоокер жана 46 жаран өлтүрүлгөн. Ошол согуштан кийин Хизбулла кайрадан күчтөнүп келди. Израиль менен чектеш аймакта учурда Бириккен Улуттар Уюмунун тынчтыкты орнотуу күчтөрү жана Ливандын армиясы күзөт жүргүзөт. Хизбулла андан бери курал жарактарын жаңылап 1000деген согушкерлерин машыктырып келет. Топтун лидери Хамастын Израилге жасаган чабуулун мактоого алды. Израиль Газа согушу башталгандан бери Израиль менен Ливандын чек арасында кармаш күчөдү.